Эми алакан аркылуу акча төлөө кеңири жайылышы мүмкүн. Жасалма интеллекттин жардамы менен алаканды сканерлеп төлөм жүргүзүүгө мүмкүнчүлүк ачылды. Бул келечекте банктык карталардын ордун басышы толук ыктымал. Достаточно просто ладони можно провести над камерой и платеж снимается. Биз Өзбекстандан келдик. Жарандардын назарына коюп жаткан чечимибиз алаканды сканерлөө аркылуу төлөм жүргүзүү. Биз муну Өзбекстанда киргизе баштадык. Мисалы, кафеден бир чай алалы. Аны тандап туруп, буйрутма беребиз. Андан соң алакан менен төлөө дегенди тандайбыз. Алаканды коебуз, дароо тиешелүү сумма эсептен алынат. Жасалма интеллект жарандардын жашоосун жеңилдетүүдө. Алсак өлкөдөгү калкты тейлөө борборлорунда жасалма акыл сынамык режимде колдонула баштады. Ал аркылуу кайрылган адамдардын санын аныктап, кызматкерлерди көзөмөлдөөгө мүмкүн. Камералар менен кишини аныктайбыз. Бетинин биометриясы менен. Анан биринчи очередь ошол биздин операторлорду аныктап турабыз. Ал өз орунда отурабы, өз орунда отурбай элеби. Андан сырткары эми кийинки этапта биз ошол кирип аткан кишилерди да аныктайбыз. Киши кирип кайсы услуганы алып, канча убакытта алганын, ким ошол услуганы берген, ошонун баарын аныктап туруп, анан өзүнчө бир аналитика чыгарабыз. Кыргызстандагы жасалма интеллект менен жабдылган камералар былтыр 3000ге чукул кылмыштын бетин ачууга көмөк көрсөткөн. Видео байкоолор эл аралык издөөдө жүргөн кылмышкерлерди табууга жардам берген. Бул тууралуу санариптик өнүктүрүү министри Нурия Кутнаева түрк мамлекеттеринин жасалма интеллект боюнча форумунда билдирди. Это обмен мнениями, обмен опытом. Бул форум тажрыйба алмашууга өбөлгө түзөт. Башка мамлекеттерде жасалма интеллект кандай колдонулуп жатат, кандай мыйзамдар кабыл алынууда. Мына ушул сыяктуу суроолордун айланасында пикир алышуудабыз. Бул бизге көп нерсени үйрөнүүгө жол ачып берет. Мындай иш-чаралар технологияларды ишке киргизүүгө гана эмес, ошондой эле жасалма интеллект тармагында прогресстин кыймылдаткычы болгон стартаптарды жана жаш адистерди колдоого көмөктөшөт деп үмүттөнөбүз. Инновациялык келечекти курууга кандайча жардам берип жатканын билебиз. Форумда жасалма акыл кыргызча сүйлөп иш-чаранын максатын айтып берди. Кыргызстан жасалма интеллекти мамлекеттик тилди өнүктүрүү максатында колдоно баштады. Ал үчүн өлкө атайын суперкомпьютерлерди сатып алган. Технология кулачын кенен жайып, турмуштун бардык тармактарына киргизилип жатканда, улуттук тилди, каада салтты жоготуп албоо маанилүү экенин министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов билдирди. Жасалма интеллекти бардыгы үйрөтөт. Ошонун бардыгы бир куржунга, казнасына, сандыгына ошонун баарын топтош керек. Ошол өзү үйрөнө турчу сандыкка биз дагы өзүбүздүн адабиятыбызды, маданиятыбызды, тилибизди, музыкабызды, оюбузду, философиябызды баардыгын ошол жака да кошушубуз керек. Ошол жалпы ошол жасалма интеллект боюнча. Жасалма интеллекти колдонуу боюнча түрк мамлекеттери укуктук маселелерди талкуулап тажрыйба алмашууда. Иш-чара 2 күнгө созулат. Белгилей кетсек, ТМУ'га мүчө өлкөлөрдүн санариптик форумун уюштуруу демилгесин былтыр Садыр Жапаров Астанада өткөн саммитте көтөргөн эле. Жазгүл Сейдахматова, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.